Супер инфогестнин жаңы санында. Казактар Улакчы Манас Ниязовту Көк Бөрү боюнча дүйнө чемпиондугуна катыштырбай коюшту. Алар Манастан коркушту. Келбесин деген сөздөрдү уккандан кийин Насир Эмчитай ойло. Насир Эмчитай барайын деп аракет кылдым, мен болбоду. Нурлан Насип казак ырчысы Ерке Эсмихан менен концерт берүүгө даярданууда. Бул Асель Кадырбековага жоопбу. 21 жаштагы келинди сырдуу өлүмү иликтенүүдө. Кайын журту аласынып алды дешсе, маркумдун атасы кызынын өз өмүрүнүн кыйганына ишенбейт. Кенже Дүшеева: «Күйөм сенин көз жашыңды көрбөйүн» деген. Ошондон бери ыйлабайм. Мен кайсы убакта бир капа болгон учурда мен ыйлаган учурум болгон. Ошондо мен эч качан сенин көз жашыңды көрбөйүн деп ошондон бери ыйлабайм. Нуриза Абазова: «Ата эне мугалим болосуң же үйдө отурасың» дешкен, а мен көгөрүп жүрүп ырчы болдум. Жарайт Сити командасы. Биздин башкы атаандашыбыз интернет. Күлкү жаратуучулардан кызыктуу маек. Жашылча жемиштерди тоңдуруп сактаңыз. Витаминдери бузулбай сакталат. Тоңдуруунун жолдорун үйрөтөбүз. Саймалуу таш жактырбаган адамдарды өзүнө жакындатпайт дешет тарыхчылар. Ачык асман алдындагы кылым карыткан сырдуу галерея тууралуу сөз козгойбуз. Кыргыз айылдарында дин кызматкерлери жана активисттер арак сатууга тыюу салышууда. Аракты сатууга мамлекет тыюу салыш керекпи же дин кызматкерлериби? Балдар үйүнөн тарбияланып чыккан Кайратты баары бандит болот дешчү. Бирок ал жогорку билимге ээ болуп, алдыңкы компанияларда иштеп көбүн таң калтырды. Кайраттын баянын жаңы сандан окуңуз. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.